Саламатсыздарбы, эфирде көңүл борборунда программасы. Биз бүгүн өкмөт жана анын түзүмү андагы кыскартуулар туурасында сөз кылмакчыбыз. Бул максатта биз Жогорку Кеңештин депутаты Самат Исманов мырзаны чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Самат мырза, мынакей кечээ күнү Жогорку Кеңеш өкмөттүн түзүмүн жана ошондой эле премьер-министрди мындай айтсак болот, бир добуштан кабыл алды да. Айтыңызчы, мына ушул талкууда эмнесин сиз мындай оң деп көрдүңүз да? Анткени себеби бул жерде 48 жетекчиликтен азыр 16сы калды. Оптималдаштыруу аракети бул негизи каржылык үнөмдөөгө байланыштуу дагы болуп жатат да. Биздин азыр экономикалык абалыбыз дагы бир топ кыйын. Негизи биз ушундай кыскартууларга баруу менен биз кайрадан өкмөттү алсыздандырып койгон жокпузбу? Же сиз бир кандайдыр бир жакшы тараптарын да көрдүңүзбү? 2021-жылдын 10-январында эл өзүнүн чечимин кылып президенттик башкарууну тандады. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы болуп аткан иш аракеттер бул орусча айтканда выстраивание вертикали власти. Эгерде биз тандаган өкмөт, биз колдогон өкмөттүн мүчөлөрү жакшы жигердүү иш алып барса, анда биз утулбайбыз. Бирок эгерде алып кете албай калса, кесипкөйлүгү жетпей калса, андан биз утулабыз. Биякта деген оптимизация бул жеке эле финансы жагынан эле эмес. Бул деген баягы кичинекей чоңдорду азайтыш да. Чиновниктердин армиясын азайтыш. Бизде аябай көп чоң болуп кеткен да. Тиги чоң, бул чоң, бюрократия көп бизде. Ошону азайтканы жакшы иш болду. Бирок мына ушул талкууда ошол мекеме министрликтерди азайтуу менен кызматкерлердин да саны азаябы же мындай кошулганда ошол эле боюнча кызматкерлер калабы? Эмне деп айтылды? Ал жөнүндө азыр так маалымат жок. Анткени азыр деген жаңы премьер-министр жаңы ишке кирип баштады. Анча мынча агентстволор кайсы министрликтин астына келери кетери белгисиз азырынча. Бирок жакын арада биз анын баарын көрөбүз. Кандай оптимизация кандай болот, кайсы тарапта болот. Эми мен ойлойм, руководстволор кичине азаят болуш керек. Руководстволор, карапайым жөнөкөй сотрудниктер ошол ойдон эле иштейт болуш керек деп ойлойбуз. Бирок андай эмне тиги ошо агенттиктер бири-бирине кошулганда жетекчилер азаят, кызматкерлер ошол эле боюнча калабы? Кызматкерлер эми дублирующий кызматкерлер, бири-бирин окшош иш алып бараткан кызматкерлер, биздин оюбузча алар орун бошотуш керек да, кетиш керек. Мынакей өкмөт башчылыкка Марипов көрсөтүлдү, ал деген мына жактырылды, Улукбек Марипов. Ал ошол жакшы жаш кадр деп атат. Негизи 24-чү премьер-министр экен. Анан негизи Кыргызстандын 30 жылдык тарыхында бир топ өкмөт башчылары алмашкан да. Мында эң негизги эле доомат эч кимиси тиги жоопкерчиликке жооптуу болгон эмес да. Келген, убада берген, программасын сунуштаган. Бизде өзү негизи жоопкерчилик буга чейин ошо болгон эмес дейт. Эми болот деп үмүт артсак болобу? Эми үмүт ар дайым үмүт артсак болот. Үмүт болуш керек ар дайым. Азыркы бизге премьер-министр болуп келген жаңы жаш кадр. Биз жыйында ага бир суроо бергенде, сиздин кол астыңызда иштеген министр болобу, зам министр болобу, же руководитель агентства болобу, эгерде кылмыш иши козголуп, жоопко тартылса, сиз өзүңүздүн ишиңизден баш тартууга даярсыз десе, даярмын, макулдугун берди. Анан биякта деген биз деген 24 премьер алмаштырдык, 24 премьер. Бир жылдан иштешти алар. Эң көбү 1,5 жыл, 2 жыл иштеди. Ошон үчүн жоопкерчилик дагы менин оюмча да, биз көбүрөөк убакыт бериш керекпиз да, иштеш керек. Адам деген өкмөткө көбүрөөк убакыт бериш керекпиз. Анан жыл сайын эле алмаштыра бербей, бир убакыт берели, шанс берели баарына. Ар бир адамдын шанс болуш керек. Ар бир өзүнүн потенциалын көрсөткөнгө. Кандай иш кылат, кандай иш алып барылат. Ошонун жыйынтыгы менен анан чечим чыгарабыз. Анан мына ошол парламентте азыр коомчулуктун кызуу талкуусуна түшкөн дагы бир учур болду да. Депутат Дастан Бекешев Кыргызстанда 5600 сомго жашоо мүмкүнбү деп бергенде, ошо Улукбек Марипов азыркы премьер-министр жашаса болот, бирок чындыгында кыйын деди да. Негизи биздин өзү тиги минималдуу айлык маянабыз ушул 5600-дун тегерек экен да. Ушундай айлыкка жашаса болобу? Менин оюмча студент жашай алат болуш керек, студент. Себеби студент үнөмдүү.
үй бүлө жашай албайт. Ал белгилүү үй бүлө 5600 сомго жашай албайт. Бирок ошо потребительский корзинаны биз көтөрүшүбүз керек. Премьер-министр менин оюмча бул баягы бир киши жашай алат деген мааниде айтты болуш керек да. Эми бир киши 5000 сомго продукт алса жашап кетет, үй жайы болсо, жатаканасы болсо жашап кетет 5000ге. Бир адам ал. Бирок үй бүлө жашай албайт го. Бүгүн сиз ушул жогорку кеңештин жалпы жыйынында мындай деген маселени көтөрдүңүз да, мынакей форма 2 менен алдыдагы жанагы жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоодо жанагы жашоочуларды бир жерден экинчи жерге которуп пропискаларын, каттоолорун өзгөртүп салган. Ушуну биз мынакей буга чейин айтылган эмес да, сиз айтып чыктыңыз да. Ошол бир жерден экинчи жерге бул баягы саясий кызыкчылык болгон да, эми партиялардын чынбы? Ошентип элдерди башка дарекке которуп берип, эми кайра чыга албай жатат дедиңиз. Ушунча кенен айтып берсеңиз, бул кандай болуп атат эми? Бул 2020-жылкы шайлоодо айрым саясий күчтөр, саясий партиялар. Кайсы шайлоодо? Парламент Жок, жергиликтүү шайлоодо. Буга чейин парламент шайлоодо бул ыкма колдонгон. Бул айылдардан шаарлардан айылдарга которуп. Анан деген Токмок, Каракол, Ош шаарларында, ошол 3 шаарда деген шайлоо болмок, бирок пандемияга байланыштуу болбой калды. Ошол убакытта саясий күчтөр, партиялар ошол шаарлардын жанында жайгашкан айылдардан элдерди шаарларга отургузушкан пропискага. Эмне үчүн? Добушту көбөйтүш үчүн. Түшүнүктүү да. Бир эми карапайым эл анча-мынча акчага алданган. Карапайым эл анча бир ай, 2 ай коп коебуз, анан чыгарып коебуз деген убада менен коюшкон. Бирок ошол партиялар азыр де юра бар, де факто жок. Жоопкерчиликти эч ким алган эмес. Байкуш элдер азыр деген жыл сайын жаңылган пособиялар, инвалидный пенсиялар, биздин аксакал аталарыбыз, апаларыбыздын пенсиялары, же болсо үйүн сата албайт, же болсо мына квартираларда жашаган жарандар өздөрүнүн квартирасына 150, 160, 200 чейин адам коюп алышкан. 70тен өйдө адам коюп алышкан да. Тааныбайт ал адамдычы. Ким, кайсы, каякта чыгара албайт, ал жок. Анан да коммуналдык кызматтын эсеби саны көбөйүп, төлөй албайт. Чыгарып салайын десе, көбүндө деген домовой книга бар, а техпаспорт жок. Биздин сунушубуз ошо өкмөткө, азыркы жаңы келген өкмөткө, бийликке, биз Садыр Нуркожоевич Жапаров бул указы менен форма 2-ны жокко чыгарган. Азыр ал ыкма колдонбойт. Бирок биз өзүбүздүн элге, жарандарга макул, адашпаган туяк болбойт, жаңылбаган жаак болбойт. Булар деген эми кичине акчага алданып туруп алышты. Эми биз аларды өзүңөр күнөөлөсүңөр дебей, биз аларга жардам берип, кайра ордолордуна пропискасына коюп койгонго биз жардам беришибиз керек. Анткени айылдарда өздөрүнүн үлүш жерлеринен айрылып калганга дагы коркунучтар бар да. Сиз буга чейин ошол жогорку кеңештеги дагы бир жыйында мындай деп айттыңыз да, Арыстан Алай өзүм кудайым деп жүрөт, ушул кишини тиги дарылоо керек дедиңиз да. Биз эмнеге зыян тийип атат? Биз аны дарылоо деп айткан жокпуз башынан. Биз айттык, оорукчан болсо тастыктагыла, дарылагыла, оорукчан болсо. Оорукчан эмес болсо, ана деген жоопкерчилигин карагыла. Бул деген мындай да, эч бир динде, ислам дини болобу, же христиан дини болобу, же дагы башка дин болобу, эч бир динде Кудай 1, 2, 3 болот деген эмес. Адам алейхиссаламдан баштап, биринчи пайгамбардан баштап, акыркы пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламга чейин бир дагы пайгамбар 2 Кудай болот деп айткан эмес. Бул адам деген эгерде кичине оору болсо дарыласын өзү. Бул биякта маселе мындай болуп атпайбы? 1157 жаран ага президенттик шайлоодо добушун берип коюптур. Эми элестетсеңиз, эми логически кичине ойлонсок да, ошончо адам бар экен да ошого ишенген. Ушуну Кудайга айлыктарды көргөн адам бар экен да бизде. Бул эми жаман көрүнүш. Кечиресиз, мында бир аллегория келтирип коеюн. Турцияда, Иран, Иракта, Сирияда же да башка Арабский Эмират болобу же башка бир мамлекет болобу, даже Европада, Францияда болобу, мындай кишилерди жөн койбойт болчу, эл эле өзү. Биз унчукпай отурабыз да. Яны ошо президенттикке талапкер, 2 жолу талапкер берди президенттикке. Эгерде ошол адамдар, ошол мен өзүм мындаймын, тиңдеймин деп аткан адам ошолорду ээрчитип, кандайдыр бир каржылап, мындай бир жардам берип кете берсе, секта да бул, секта көбөйөт.
Албетте көбөйөт. Мына Россияда канча секта болгон, мына бизде Кыргызстанда буга чейин болгон секталар, азыр да бар секталар, бизде запрещенный диний динде агымдар, булар дин эмес да, буларчы. Булар агым, ушу дин менен жамынып, биз динбиз деп, бул элдин кичине туура эмес жакка бургандар да. Дагы бир маселе көтөрдүңүз, бул мынакей Кудайга сыйынуучу жайлардан светтин акысын, электр энергиясынын акысын коммерциялык негизде эмес, башка негизде алган туура, анткени аларда киреше жок. Мисалы үчүн мечиттерди айттыңыз. Ал жер деген баягы садака берилет, бирок эч кандай коммерциялык ишмердүүлүгү жок дедиңиз да. Муну эмне себептен айттыңыз? Анан мындай ойлонуп көргөндө сизге ушул боюнча да кайрылуу болду беле? Бизге бул боюнча албетте кайрылуу болгон. Мечиттерде, жалгыз эле мечиттерде эмес, медреселерде, анан церковьтарда, анан деген ошол эле синагогаларда, бүт барында коммерция катары алынат экен. Биз эл мындай жарандар катары населенияга бергенде аны тарифти койбогу деп койло деп айткан жокпуз. Бирок ошону башкача кылып карап, ошону түшүрүп бериш керек да. Түшүргөндө бизде эки эле түрү бар да. Аякта киреше жок. Бирөөсү ошол коммерциялык бул биз жеке оюбуз, бизге жамаат кайрылган. Биздин Токмоктун жамааты кайрылган, Кеминин жамааты кайрылган. Бул же киреше алып келбесе, балдарды окуп атса, балдардан же акча албаса медреселер. Мейли частный мектептер алар төлөсүн, анткени алар эме акы алышат. Балдарды окуткан үчүн акы алышат. Медреселер балдарды окутуу үчүн акы алышпайт. Эмнеге ошо медреселер, мына бизде Кара Балтада чоң медресебиз бар, Арча Бишкекте медресебиз бар. Эмнеге андай чоң медреселер, андан кичинекей медреселер бар, анан церковьтардын жанында мектептер бар, прихожандар келет. Биз баягы жаңылык, биздин многоконфессиональный страна Кыргызстан. Ислам динин айта бербей, башка диндерди айтсак, эмнеге алар төлөш керек? 2 сом 70 тиындан, допустим. Алар деген же киреше кирбесе. Бирок биякта дагы бир маселе бар. Кайсы мечиттердин ичинде өндүрүш болуп атса, алар төлөсүн. Өндүрүш болуп атса. Анткени кээ бирки мечиттердин ичинде өндүрүштөр бар. Пекарнялар бар, швейный цехтар бар, кээ бирки мечиттин ичинде. Алар төлөсүн. Ашканалар бар, алар төлөсүн. Биз аларга каршы тура эле. Бирок медреселер, мечиттер айларда садака эмес, садака деп атабыз биз, садака. Ошо садаканын ичин жана кутучанын ичин ачып көрсөңүз, тыйындар, 20 сомдуктар, айрык 50 сом, эң көп акча 50 сом. Эми элдин баары эле 500 сом, 1000 сом салган жери жок аяка. Ал көбөйүп кетпейт. Арабтар деген жардам берип атат дейт. Эми арабтар бир жолу единовременно жардам берет. Мечит салып берет, калган даараткана салып берет, ошо менен бүттү. Анан ары жардам бербейт. Өзүнүн атын, атасынын атын же байкесинин атын Раматылык мечитке коет, ыйгарат. Ошо менен бүттү. Анан ары уже карапайым эл, жергиликтүү калк карайт ал мечит. Дагы бир ушул сиз мынакей спорт тармагында жакшы таанысыз. Негизи мынакей союз таркагандан кийин биздин ошол Кыргызстандагы спорт тармагы негизи көңүл бурулбай калган да. Бүгүнкү күндө абалы биртке жакшырган. Анткени себеби биз мынакей биздин спортчулар дүйнөдө чемпион болуп, ушул Кыргызстанды таанытып атат. Биз ага абдан кубанып атабыз. Анан негизи ушул спортчуларга акчалардын бөлүнүшү мамлекет тарабынан колдоо кандай деңгээлде сиз карап көрдүңүзбү ушуну? Ооба, бул маселе боюнча биз буга чейин жогорку кеңешке келгенге чейин биз 4 жыл Токмок шаарында депутат болуп эмгектенгенбиз. Ошол убакта эле башталган биздин ой пикирлер. Анткени мына бир спортчуга командировочный 109 сом берилет да, бир турнирге баратса, соревнованияга баратса, эми 109 сом бир күнгө. Кайсы өлкө болбосун, Америка болсо деле ошондойбу? Жок, эми биз Кыргызстандын ичинде эле ошо 109 сом. Тияка чет өлкөгө кетсе кичине кошулат болуш керек да. Эми аны биз биле элекпиз да. Бирок эми 109 сом бул кечиресиз, орусча айтканда смешно да. Мындай 109 сом. Анан спортсмен деген бул негизги биздин Кыргызстандын келечегинде имиджди көтөрө турган киши спортсмен. Биз Кыргызстанда тааныта турган адамдар, мына биз Чыңгыз Айтматов деп тааныйбыз, культура. Чыңгыз Айтматов, Каныбек Осмоналиев деп, штангист деп тааныйбыз. Мельниченко, азыр Айсулуу кызыбыз кандай результат көрсөтүп атат. Валентина Шевченко, хотя ал бизде машыгып кетип, тияка кетти, бирок ал да көрсөтүп атпайбы, Кыргызстан желегин көтөрүп атат. Дмитрий Бивол деген балабыз бар, азыр деген чемпион мира абсолютный. Биз ошолорду биякта колдогон жокпуз, алар башка жакка кетип калышкан. Бизде Кыргызстанда негизи спорт, өзү спорт бар. Өгөй бала катары калып калган да. Өгөй бала катары калып калган, каралбай алган спорт.
Бирок экономика дей беребиз. Бирок маданият менен спортту көтөрбөсө экономика көтөрүш деле кыйын да. Мындай айткандачы. Инвесторлорду качырып алганыбыз ошондон да. Кичине маданиятыбыз пас. Анан дагы сиз минтиңизде бүгүнкү күндө спорттук федерациялар бул саясий курал катары пайдаланып калды депчи. Эмне себептен мындай деп айтып атасыз? Же мына шайлоолорго кандайдыр бир таасирин тийгизип атабы? Эми бизде мындай да, бизде деген федерация түзүлөт. Федерация президент кылып спорт жөнүндө түшүнүгү жок адамды алып келип эле президент койшот. Анткени ал каржылайт да. Ал каржылана алып туруп, анан мен депутаттыкка барам, мени колдогула дейт. Анан ошол клуб болобу же федерация болобу баары колдойт ошону. Ошол кишини колдойт. Бүт ал киши татыктуу эмеспи, буякта маселе турбайт. Ал биздин президент деп эле колдошот да. Биз дагы президентпиз, федерация, бокс федерациясынын президентибиз Токмокто өзүбүздө. Бирок биз бул бокстон чыкканбыз, боксту билебиз эмне экенин, ошон үчүн түшүнгөнүбүз үчүн барганбыз да аяка. Анан азыр бир жаңы мыйзам киргип атат. Федерацияларды өзүнүн нугуна келтирүү үчүн баягы регистрация, Минюстан регистрацияны через госагентство кылыш үчүнчү. Бул эмнеге кылып атабыз? Бул анткени госагентствого баш ийбей алган федерациялар. Кайсыл жакка баш ийет? Өздөрүнө. Допустим, борьбада 3 федерация бар. Тиги мен өзүнчөмүн дейт. Допустим, жана азыркы эрежеси эрт аймаш деп азыр бизде модно болуп кетпеби? Аябай мындай заманбап эрежеси эрт аймаш дүйнө жүзүндө катуу өнүгүп атат. 3, 4, 5, 10 федерация болуп кетти да. Мен кыйынмын, сен кыйынсың. Кыргызстан өзүндө эле. Толто ВФ дегени бар, ММА дегени бар. Шылса федерациялар көп да. Мына эреке сиз айтып аткан жаңы мыйзам долбоор бул эмне ошолорду иретке келтирет, анан мамлекет тарабынан каттоо калдынабы кандай? Бул мыйзам долбоору госагентство менен Минюст биргеликте иштеп, федерацияларды каттоого уруксат берет. Же каттаса болот, же каттаса болбойт деп. Анан госагентство өзү ушу федерациянын жетекчилигин өзү деген караш керек госагентство. Спортту деген тейлеген агентство, спортту тейлеген мекеме мындай терең изилдеп, болгон спортту тейлеш керек да. Отуруп алып эле статистика менен заниматься этпей. Бизде ошол чоң көйгөй да. Ар бир министерство стат комитет болуп кеткен. Стат комитет. Чынында чарбачылык мындай иш жүргүзбөйт. Стат комитет болуп кеткен. Чоң көйгөй. Дагы бир маселе да бул ошол коомчулуктун абдан талкуусунда. Анан ушул көңүлүнө көк таштай эле тийди да ушул соңку жогорку кеңештин чакырылышы. Мынакей. Сиз азыр ошол жерде депутат болуп иштеп атасыз. Айтыңызчы, бүгүнкү күндө ушул жогорку кеңешке болгон элдин нааразычылыгы ушунчалык иренжиши бул эмнеден келип чыккан жана сиз ошого кошуласызбы? Өзүңүз азыр депутатсыз. Сиз былтыр келдиңиз. Анан ошол жогорку кеңештин сапатына көп сын айтылат да. Бүгүнкү күндө дагы бир суроо. Депутаттар ушундай кыйын учурда айлык албай эле иштей бербейби? Анткени себеби мөөнөтү бүткөн деп атат. Ошо элдеги ушундай пикирге сиз кандай көз караштасыз? Жогорку кеңештин сабатсыздыгына элдин пикирине мен кошулам. Ооба. Бул эмнеден келди? Бул деген баягы 2010-жылы алынган конституция, партийный система ушуга алып келди. То есть партийный система жогорку кеңешке келе турган депутаттары бул бизнеске айланып калган да. Мен ошон үчүн сабатсыз айрым депутаттарыбыз бар. Биз билебиз, аны көрүп атабыз, угуп атабыз. Мен 1 жыл мурун келдим да, өткөн жылы. Анан ага чейин мен карапайым элдин арасында отуруп, көрүп, телевизордон көрүп, кыжырланып, сабатсыздыгына аябай мындай орусча айтканда бул недоволен да. Бирок жанагы мөөнөтү бүттү дегенге мен кошулбайм. Анткени конституцияга жараша деген жаңы сазыв келмейинче эски сазыв иштеш керек. Бул деген легитимный парламент. Бул парламент деген азыр кетпеш керек, анткени ушу парламент аягына жетиш керек жаңы сазыв келгенче. Ага кошулбайм элдин мнениясыначы. Бирок жанагынтип кайманат койгонуна, бул деген кайманат деген биздин бир байкебиздин оозунан чыккан үчүн коюлуп калган. Аякта баары эле андай эмес, көбү андай эмес. Анан арасында балким бардыр, биз айта албайбыз. Бирок сабатсыздык бул деген ошо партийный системадан деп ойлойм да. Партийный системага мына ушундай өлкөбүз мындай каржылык жагынан кыйналып турганда эмне себептен ошол эл өкүлдөрү айлыктарынан баш тартып эле көпчүлүгү да эмичи мындай кудайга шүгүр эле жашоосу бар. Чындап эле ишканалары бар.
акча булактары бар. Анан эмнеге отурушат дейт. Анан кийин мына элдин дагы бир нараачылыгы мындай ушундай учурда патриоттуулукту көрсөтүш керек эле да, үлгү катары. Эми ошол кишилерден сурап көрүш керек да, эмнеге отурасыз депчи. Жок, айлык алып. Ошо эми депутаттын баары эле бизнесмен эмес. Депутаттын баары эле мугалим, дарыгер, башка машиналерди айдабайт. Депутаттын баары эле чоң особняктарда жашабайт. Депутаттын баары элечи. Анан мен ойлойм, алардын айлыгын алып коюш эми туура эмес да. Эми баарын албаса деле мынакей кыскартса дейт. Чыгымдар абдан көп да, чындап эле жогорку кеңештечи. Чынбы? Биз жаңы келдик да, биз жаңы келдик. Анан ал кухняга еще жакшы кире элекпиз да. Эгерде дагы кирип жок, мына сиз деле патриотсуз да, чынбы? Элиңизди, мамлекетиңизди колдойсуз. Ооба, биз да бердик, ремонтко бердик, кол коюп бердик. Кандай ремонтко? Кабинетте өзүңүз ремонт кылдыртып атасызбы? Ооба. Өзүбүз. Биз мындай да ошондой депутаттар көппү? Андай депутаттар аз да. Эми мындай да депутаттардын баары эле канча мен информация боюнча 1-2 айдыкын бериштүү болуш керек эмеге. Ошол тиги оңдоп түзөөгө бериштүү болуш керек. Баары эле бердик да, баарыбыз эле кол коюп бергенбиз. Эми колунда жок баягы күнүмдүк прибыли жок депутаттарга кыйын эле. Ошон үчүн айлыкты кыскартабы же кыскартпайбы, бирок айлыкты калтырып коюш керек го деп ойлойм. Мынакей биз деген референдумда ошол президенттик башкарууну тандап алдык да. Мында негизи жоопкерчилик биринчи орунга коюлду. Бирок ошол референдумга каршы чыккандар айтты, бул супер президенттик болот, дагы бийликти бир колго чогултат депчи. Биз эми жакшылыктан үмүт этебиз да. Негизи буга чейинки мынакей системаларды көрдүк. Анан жоопкерчилик болгон жок деп нараачылык мынакей тынбай айтылат да. Ошондой бир жоопкерчилик болот деп айта аласызбы? Анан кийин мындай да 30 жыл Кыргызстан эгемендүү мамлекет болгон 30 жыл. 30 жылда биз мындай президенттикте башкаруу болду, парламентте башкаруу болду. Ошо 10 жылдан бери парламенттик башкаруу болуп келатат деп атабыз. Бирок 10 жылда деген парламенттик башкаруу болгон эмес. 10 жылда деген президенттик эле башкаруу болгон. 10 жылда деген президент эле башкарып келген. Парламент деген эч качан башкарган эмес. Биякта деген парламент өзүнүн күчүн колдонгон жери эле баягы жумуштарга өздөрүнүн кишилерин орноткон, өкмөткө койгон, бүттү. Башкарып келген президент башкарып келген. Эми акыйкатта чынында биз деген Жапаров Садыр Нуркожоевичке беришибиз керек да, шанс бериш керек. Анткени менин оюмча, бул жеке менин оюм да, мен бул жогорку кеңештин ою эмес, бул жеке менин оюм. Бир адамга ишенип, бир адамга жоопкерчилик жүктөп, анан көрүшүбүз керек. Садыр Нуркожоевич Жапаровдун азыр ката кетиргенге мүмкүнчүлүгү жок. Балким Соронбай Шариповичтики болгон, Алмазбек Шаршеновичтики болгон, Роза Исахановна болгон, Аскар Акаевичтики, Курманбек Саличтики балким болгон, ошибка кылганга шанстары, жолдору болгон. Но Садыр Нуркожоевичтики ошибка кылганга, туура эмес чечим чыгарганга азыр себеби анткени бул мен алып атпай жоопкерчиликти. Мен жооп берем, мен кылам, мага ишенгиле деп атат. Эл иш карым-кат мындай калын эл ишенип берип атат ошонучу. Ошо элдин мүддөсүн аткарам деп атат. Ошон үчүн биз мен ойлойм беришибиз керек, күтүш керек. Сабыр кылып күтүп турушубуз керек. Самат мырза, бизге убакыт бөлүп келип, ушундай маек куруп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Албетте мамлекетибиз өнүгүп, элибиз жакшы жашоого умтулуп, ошол көксөгөн максаттарыбыз орун алышын баарыбыз деле тилейбиз да. Анда сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз, үй бүлөңүзгө бакубатчылык. Сизге да рахмат, чоң рахмат ушинтип чакырып бизди маек курганыңызга чоң рахмат. Кыргызстаныбыз өнүксүн, өссүн, жаңыланалы. Кудай буйруса, жаңы келген бийлигибиз, жаңы келген өкмөтүбүз жакшы жигердүү иш кылсын. Мындай айтканда патриоттук сезим ойгонсун. Биздин Кыргыздын жарандары, жаш жигиттери, жаш кыздары аябай көп Кыргызстанды көтөрө алабыз дегендер. Ошолорго биз мүмкүнчүлүк берели. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен кезектеги көңүл борборунда программасы соңуна чыкты. Анда кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.